Аты жөнүңүз кандай, байке? Тажибаев Сапарбек Асанбекович. Ошо. Каяктан келдиңиз? Ошо Жалал Абадтан келдим. Эмне маселе боюнча Жогорку Кеңешке келдиңиз, э? Ооруган тууралуу, ошо больница кабыл албай аткандан келдим. Ошо жардам бергиле, сүйлөшкүлө же. Министрине кире албай койдум, ал жердин жардамчыларына кирсем, алар деле биз билбейбиз деп мени чыгарып коюшту, биз эчтеке жардам бере албайбыз деп. Анан ошого ушу Жанарга келгем да. Эми ошону шайлаганбыз, дайыма эле шайлап. Кимди шайладыңыз эле сиз? Ошо Жанар Акаевди шайлаганмын да. Эмне деп? Анан депутат болсун ушу депчи. Ар партиядан, бул партиядан секирсе деле майлычы, эми ошо жакшы сүйлөйт деп, жардам берет деп. А Жанар менен байланыштыңызбы өзүңүз? Байланыша албадым да. Тилек деген жардамчысы бар экен, алдап эле, азыр мына жарым сааттан кийин звонок кылабыз деген, больница менен сүйлөшүп атабыз деп. Жок, мына жарым саат эмес, бир саат өтүп кетти. Анан ошолордон анан кийин эме кылабыз ошо. Сиз эмне боюнча, тагыраак айтып кетсеңиз? Гепатит меники, гепатит, хронический гепатит экен. Дарылары укмуш кымбат экен. Мына жерде бир жакшы адамдар бар экен эле, жаткызабыз деп алып барышты эле, аларды да укпай коюшту, жаткызбай коюшту да. Биз акчасын төлөйбүз дешти аларчы. Алар жаткызбай коюшту. Эмнеге жаткызбай атат, билбейм же айтышпайт магачы. Өзүм психический дагы больноймун азыр, ошолордун Канча күндөн бери жардамы сиз бул жака келдиңиз эле? бар. Азыр 6 күн болуп калды келген. 6. 6 күндөн бери эч ким кабыл албай атабы сизди? Эч ким кабыл албай атат 6 күндөн бери. Эч ким кабыл албайт. Сиз сүйлөшкөндө эмне дешти акыркы, ким менен байланыштыңыз Ошо акыркы жолу? Тилеги менен байланыштым. Ошо тилегине ошо чыкканда колуна бергенмин, мына жардам бергиле мага. Эмнени бергенсиз? Кагаздарым, анализдин кагаздарынчы. Заключенияларды, э? Заключение копиясын берген. Оригиналы менде турат. Көрсөтөйүнбү оригиналын? Жүрүңүз анда, буяка, азыр коомдук кабылдама бар буякта. Түз сиз буякка басасыз. Бул жак коомдук кабылдама деп, негизги миссиясы ушу коомчулуктун суроолорун кабыл алуучу орган да. Буга чейин биз дагы бир эжени ушул жактан чагылдырган элек. Мына, коомдук кабылдама. Эми жүрүңүз, бул жакта балдар отурат азыр, жүрүңүз, сүйлөшүп сурайлы. Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Эми азыр бул байке бир жумадан бери келиптир, гепатит менен ооруп, анализдерин, заключенияларын баарысын тиги эмеге бериптир. Тилектеги Жанар Акаевдин жардамчысына берген. Министр, саламаттык сактоо министрлигине барып жолуга албаптыр. Катын алдык сиздин көзүңүзчө. Катын алдым, катын оңдотуп. Азыр мындай кылбайлыбы, бул эми кат качан тиет, качан жок, качан жооп болот, кудай билет. Ал жактанчы балким жок болуп кетет. Азыр ушул жерден эле Жанар Акаевдин жардамчысына чалбайсызбы? Журналисттердин коштоосунда келди байке. Жок. Сиздерде коомдук кабылдама бар да, ошого эле чалыңыз. Канча? 63 86 47. Вот, байке келе берип жаттап да калыптыр уже. Азыр байланышыңыз. Мен телефон менен деле звонок кылып атам ангачы. Мына чыгып кетсем деп коет, жок. Мына келесем деп коет, жок. Азыр чыгам деп коет, жок. Анан бүгүн айткам мен. Келгениңизге канча болду сиздин бүгүн? Бүгүн азыр ошо бензин алып келип чачам десем, Акаев чыгарайын деди, чыгарчы дегем. Азыр кандай чыккан жок да. Эмне, өзүңүздү өзүңүз өрттөйүн деп атасызбы? Өзүм өзүм өрттөшүпкө туура келип калды. Эмне кылам анан кийин? Ошо эл көрсүн, уксун дедим ошо сөздөрүмүчү. Азыр бул жак кандай иштеп атканын. Жок, азыр жардамчысына байланышка чыгып атышат жигиттер. Тилек деген жардамчы. Алло, саламатсыңарбы? Жанар Акаевдин кабылдамасы бекен? Мен коомдук кабылдамадан, ылдый жактан. Нурбек. Ылдый жакта бизге, силерге кечээден бери бир байке келип жолуга албай аткан экен Жанар Акаевка. Ооба, азыр мына азыр биякта журналисттер да келди, ошо тартып атышат биякта бул байкеничи. Чыгып, жолугуп, жообун берип койсоңор, мына азыр биякта турат, мына северный жакта. А, бар бекен өзү? Азыр чыгат. А, жакшы болот экен. Келет экен байке. Рахмат, рахмат силерге. Ушуну бирок элге эле чыгарып койгула мунучу. Эл уксун ушуну. Ушулар кандай кылышканын. Ушундан үмүттөнүп мен бир жумада, бир жума мурун бергем а жанагы копия кагаздарым, а. Мага азыр алып келдиңиз го мына. Жок, Жанар Акаевка, Жанар Акаевка. Улукбектин көзүнчө мына мен ушул жерден алдым, сизден оңдотуп алдым мен. Ооба. Туурабы? Жок. Ооба. Жок. Мен азыр алдым. Бул Талант, бул Талант. Сиз төрагага азыр жаздыңыз анан. А төрагага да кайрылдыңызбы? Ооба, бүгүн эми төрага кайрылдым да, ошого эми Жанар Акаев жөнүндө жаздым мынакей, ошого кайрылып атам, мага эч кандай мага неме бербей койду, бул жооп бербей койду мага дедим. Азыр келет экен, байке, күтүп туралы. Ооба, күтүп туралы, эшикке чыгып күтүп туралы. Рахмат сага, бирок чагылдыр эми ошону. Силер ал жерден кичине жылчыкча чыгарып койбойбу, бул жака кирип кат жазат, башка кылат. Мына баягыда эле жетекчи келип айткан: алып коебуз, все, бүтүрөбүз, муну оңдоп коебуз, критиканы туура кабыл алабыз деп кетти эле. Азыр келсек, мына 7 күн өттү, ошондон бери дагы дали ушундай. Сиз ушуну доложить этип жеткизип коесузбу? Ооба. Сиз ошондо ким болуп каласыз? Советник. А, Жанар советник, Акаев, аха. советник. Айткан экен, анан каражат жагынан жардам бере албайбыз деп эле айтканбыз. Айтсак, анан экинчи жардам сурадым, ол документтерин берген экен. Гепатит менен ооруйм, мени да акысыз больницада дарылатып берсеңер депчи. Азыр врачтарга байланыштык. Азыр жооп берише элек, бүгүн кечке чейин беребиз деген. Эми акысыз мамлекеттен кандай гепатитти дарыласа болот, кандай, ошонун жообун күтүп атабыз. Азыр байкени кабыл алып кирип сүйлөшөлү. Анан кандай жардам болот мамлекеттен, ошого карата жардам беребиз. Негизи жардам бересиздерби? Жардам беребиз, просто Негизи бар да. башында. Негизи бул гепатит боюнча ооругандарга ушул ооруканадан жеңилдиктер каралган да. Ошону биз сураганбыз, ошонучу. Гепатитте кандай Мен өзүм жардам керек? психологически дагы ооруймун да, мага өзү алар караш керек болчу мени. Мына психологическийде мынакей дагы, мынакей гепатиттин немелери, анализдери, мынакей полный, мынакей мына жерде турат. Мынакей бүт өткөндө булар полный, буларды копиялатып алып келип бергенмин, бүт врачтын немелери. Айтсам го, бир жумадан бери көчөдө жүрөм, көчөдө жатып атам бир жумадан беричи. Жүрүңүз, азыр Акырында кирип айттым мен. көрөлү, кирип байланышып. Кечээ чыкканбыз, мен байкеге телефондо кечээ бир жолу байланышып чыксам, байке обед кылган эле, сууга кетип калдым дедиңизби? Кетип Мен калдым, келип кайра өзүм зона кылганда чыктым дедим, сен чыгып зонага кайра кылбапсың. Бул жерден суу таппай, туалетке, о жака туалетке бардым. Жүрүңүз, азыр кирип сүйлөшөлү анда. Анда эме кылып бересиздер да эми бул Эми кишини, мындай. мамлекеттен кандай жардам, эгер каралса, ошондой жардам беребиз. Чалы. Бул киши өзү айтып атпайбы, мен шайлоодо ушу Жанарды өзүм шайлагам, ушул жака келсин дегем деп айтып атат да. Анан эми колдон келишинче аракет кылып, Аракет ушундай жарандарыбызга көмөк көрсөтүп бериңиздер. Сөзсүз көрсөтөбүз. Макулуңуздар, рахмат. Рахмат, ошо чыгар эми.